Эшек алдык. 5300 сомго сатып алдым дейт эки эшек. 5300 болду дейт мына. 5300гө алыптыр эки эшек. Бүгүн 5-июнь 2022-жыл. Биз Өзгөн мал базарынан эшкаларды тартайлы, эшкаларды. Кара байыр экен дейт. Канча экен? Жок, адам тартпайт, эшек өзү эле. Канча экен? 7000. А, 20 000бү? 20 000 сом дейт. Иштин любойун катырабы, а? Любойун катырат. 20 000 сом дейт. Канча бул? 14. 14 000 сом. Бул да иштин баарын катырат. Арба жатып албайбы? Мурун жатып алат деди го эшектер, жатпайбы деген. Э, канча, укам? 15 000? 5000 сом дейт. Ургач эшек экен. Канча, укам? 10 000 сом. Бул ишке салынганбы, иштейби? А? Араба тарта береби? Канча, укам, сеники? Жети? 7000 сом. Канчага бербедиң, укам? Бешке бербедиң. 5000 сомго бербедим дейт мына. Ооба. Канча? Сизденби? 15 атасыз, 15. Канча? 15. 15 атасыз. 15 000 сом деп экен. Я тартпайлы адам дейт. Мыналар кимден экен, а, ээлери? Эшек алган адам жок. Ээлери. Алган адам жок дейт. Кеңири дейт. Мына кодиги менен кимден? 15 деп атат экен кодиги менен. Көрүңүздөр. Негизи калганын ээси жок экен. О, ошол чең. Айсеко. НЛК 15 биригип. Экөө биригип 15 000 сом дейт мына. Көрүңүздөр. Кайсы, мына үчөөнүбү, сиз деген үчөөнү? А? Чындап эле. Бирөөсү баласы менен, бирөөсү баласы жок дейт. Үчөөнү 10 Ооба, 10 берсе сатып. 10 000 сом берсе, чындап эле. 10 000 сом берсе сатып жиберем дейт мына үчөөнү. Көрдүңүздөр да. Кемит десе дагы кемит берип берем дейт го. Мына ушундай, туугандар. Бүгүнкү күндө эшкалардын баалары ушундай болуп атат. Эшкаларга бир лайк басып койгула.